Дээрлик 3 жылда командам менен өлкөбүздү саздан чыгара алдык деп эсептейм. Ковид пандемиясы, инфляциянын глобалдык өсүшү жана акыркы 80 жылдагы эң ири геосаясий толкундоолор менен коштолгон олуттуу каатчылыктан буйтап чыгып кете алдык. Учурда мамлекеттик карыздын рекордтук көлөмүн ишенимдүү түрдө төлөп жатабыз. Мындан тышкары айлыктарды, пенсияларды, жөлөк пулдарды бир нече эсеге көтөрүүгө жетиштик. Өзүңүздөр билгендей, армиябызды күчтөндүрдүк. Экономиканын дээрлик бардык тармактары үчүн жаңы техникалар сатылып алынды. Өлкөдө эң негизгиси тартипти орноттук. Кымбаттуу достор, ошентип биз өнүгүү жолуна түштүк десек жаңылышпайбыз. Албетте бул башталышы гана, алдыда дагы далай жасай турган иштерибиз арбын. Чынында эл мени бийликке алып келгенде мамлекетибиз мынчалык терең кризиске кептелгенин, биздин командага мамлекеттин негизги функцияларын калыбына келтирүүгө мынчалык көп убакыт талап кылынарын элестеткен эмес элем. Мамлекеттик негизги аппараттарды кайрадан дурустап чогултууга туура келди. Конституциялык реформа жүргүзүлүп, өкмөттүн аппараты президенттик администрацияга бириктирилди. Эки эсеге кыскарды жана чечимдерди кабыл алууда мобилдүү болуп түзүлдү. Облус жетекчилери, район жетекчилери ротацияланды.